Салам достор, бүгін сіздер менен тоок этинен даамдуу тамак жасайбыз. Бул тамактын жасалуу жолу эң эле жөнөкөй. Бизге болгону тоок эти, картошка жана татымалдар керектелет. Алгач духовканын элестин өсүмдүк майы менен жакшылап майлап алабыз. Эми ага тегерек шакекче түрүндө тууралган картошканы, тооктун шыйрак этин салып алабыз. Татымына жараша 1,5 чай кашык туз, кызыл таттуу калемпир, куркума деген татымалдар топтому, 3-4 аш кашык майонез салып, 5-6 тишче сарымсакты да салып, жакшылап аралаштырып алабыз. Мен сарымсакты салганды унутуп калыптырмын. 5 мүнөттөй духовкада турган соң эстеп кетип, алып үстүнө жөн гана мына ушинтип себелеп койдум. Сиздер унутпай аралаштырып алыңыздар. Эми муну 180 градуста 35-40 мүнөт бышырып алабыз. Мына ушундай көп эмгекти талап кылбаган даамдуу тамак даяр болду. Эми аны тарелкаларга салып алабыз. Достор, бул видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар. Ошондой эле каналыма катталып, коңгуроо белгисин басып койсоңуздар, жаңы видео кирген сайын сиздерге билдирүү барып турат. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.